Тарыхта жалган сөз болбойт, тарыхын билген кор болбойт. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Сиздерди Улуу Жеңиштин 75 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Элибизде токчулук, жергебизде тынчтык болсун! Өзгөн районундагы Тагай Асранов атындагы инновациялык орто мектебинде түзүлгөн Амангелди Көчкөнбаев атындагы тарых жана крайтануу музейи жөнүндө маалымат берип өтсөм. Мектеп музейи 1987-жылы Көчкөнбаев Амангелди агайдын демилгеси жана педагогикалык коллективдин колдоосу менен түзүлүп, ашар жолу менен узуну 20 метр, туурасы 8 метр эки бөлмөлүү имарат курулган. 1989-жылы 19-апрелде музей күбөлүгү берилген. Мектеп музей экспонаттарынын негизги фонду 1200дөн ашык, 300дөн ашык кошумча фонду бар. Музей ишин жакшыртууда Кызыл из кубарлар ийриминин мүчөлөрү экскурсияларды ар бир бөлүм менен тааныштырышат. Быйылкы окуу жылында 232 көрүүчү катталды. Ар бир табылган экспонат каттоо китебине катталып, Кызыл из кубарлар ийриминин мүчөлөрү изилдешет. Аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды коргоо жылында экспонаттарды каттоо китебинин электрондук түрү түзүлүүдө. Археологиялык табылгалар бөлүмүндө археолог Заднепровский тарабынан берилген Шоро-Башат шаар чалдыбарынан табылган кумуралар, изилдөөдөгү баалуу материалдар.